Kümdür altın kene koomchulukta kızuu talkoo jaratıp kelet. Kırgızstan kümdürdü jeke başkaruuga algandan keyinki kırdal ayrım саясатчыларды кызыктырды. Анда кумтөр кенендеги соңку жагдай жана алтындын сатылышын иликтөө үчүн коомдук комиссия түзүлдү. Азимбек Бекназаров баштаган коомдук комиссияга Жогорку Кеңештен мурдагы депутаттары Куанычбек Исабеков, Рамазан Дырылдаев, экономист Кане Абдирасулов, юрист Данияр Эркинбаев, талдоочу Айданбек Акматов, Талас облусунун мурдагы башчысы активист Айбек Бусурманкулов кирди. Коомдук комиссия маселени ар тараптуу иликтеп, коомчулукка маалымат берүүнү максат кылышууда. Буга чейин Кыргызстандан алтынды башка мамлекеттерге чыгарып кетүүнүн чоо жайын текшерүү үчүн Жогорку Кеңеште депутаттык комиссия түзүлгөн. Депутаттык комиссиянын курамына фракция лидерлери баштаган 13 депутат кирген. Буга байланыштуу эксперттер коомдук комиссия түзүүгө зарылчылык жок деп сыпатташат. Азыркы депутаттардын арасынан комиссия түзүлдү да, туурабы? Түзүлдү. Депутаттар да азыркы эл ишенген депутаттар алып барып атат. Эми ушул Азимбек Бекназаров кош таң каласың да. Өзү мурдагы ишсиз жүргөн, жумушсуз жүргөн депутаттарды кайра топтоп алып туруп комиссия түзүп атат. Эми бул мыйзамдуубу, мыйзамдуу эмеспи? Аны көрө жатарбыз. Булардын кадамы ошол кумтөргө жардам катары эмес, алар өздөрүнө жардам катары. Эл бизди ушу кумтөр үчүн иштеп атат деп ойлосун. Элге бизди өздөрүн пиар кылып атышат да булар. Буга чейин президент Садыр Жапаров кайсы убакта кайсы өлкөгө канча алтын сатылып жатканы жөнүндө маалымат ачыкталбай турганын билдирген. Ал кумтөр баштаган бардык кендерден алтынын кыргыз алтын аркылуу улуттук банк сатып аларын аны чет өлкөгө алып барып дүйнөлүк биржада сатып келип, кимден канча алтын алган болсо акчасын кайтарып эсептешип турарын, жылдын аягында кумтөрдөн таза киреше казынага келип түшөрүн айткан. Эске салсак, өлкөдөгү эң ири алтын кенине тышкы башкаруу киргенден бери жетектеп келген Теңиз Бөлтүрүк коррупцияга шек саналып камакка алынган. Башкы прокуратура кумтөрдөн мамлекетке 1 миллиард сомдой зыян келгенин ачыктаган. Бүгүн Бишкек шаардык соту кумтөр кенидеги Теңиз Бөлтүрүктүн бөгөт чарасы боюнча доо арызды карап, мурдагы чечимди күчүндө калтырды. Бишкектин Октябрь райондук соту 15-сентябрдан 10-ноябрга чейин камакта калтырган. Теңиз Бөлтүрүк улуттук коопсуздук комитетинин тергөө абагында кармалууда. Буга байланыштуу экономисттер кумтөрдөн түшкөн каражат ачык айкын көзөмөлдөнүшү керек дешет. Ачыктык бул демократиянын эң негизги принциптеринин бири. Ошондуктан кандай иш болбосун мамлекеттик ишканалардын бюджети толугу менен ачык болуш керек. Ошол нерсени биз карманышыбыз керек деп ойлойм да. Себеби ал бир жеке кишинин же болбосо бир кандайдыр бир финансылык группалардын менчиги эмес, ал жалпы элдин менчиги болуп аткандан кийин 100% тең мамлекеттин карамагында тургандан кийин ал сөзсүз ошол ачык айкын саясат жүргүзүү аркылуу гана элдин мына жүрөгүнөн элдин түнөк таба алат да, ишеним ошолордо ишеним жарата алышат. Сентара Голд компаниясы башкарып келген кумтөр кенин өлкө бийлиги 2021 жылдын май айында өз карамагына алган. Алтын кен ушул жылдын февралында тышкы башкаруу укугу жаңы түзүлгөн улуу көчмөндөр мурасы улуттук холдингине берилген. Алмагүл Эркебай кызы, Белек Мусаев, Оштова.